Ассалому алейкум, урматтуу калайык калкым, кадырман журтум, улуу элим, аман болгула. Баарыңардын үй бүлөңөргө Кудайым тынччылык берип, мамлекетибиз гүлдөп, ар бир кыргыз бакубат, бай турмуш кечирсин. Мына мен ушундай элиме саясий кырдаалдын үстүндө турганда бир кайрылуу жазайын деп чечтим эле. Ар бир область өзүнүн чыгаан уулдарын колдогула. Мына Нарын областы өзүңөрдүн чыгаан уулуңар Бакасов Уланды жана Миңбаевдарды колдосоңор, Кудай кааласа, эч убакта утулбайсыңар. Ошондой эле булардын кылган эмгеги кыргыз элинин жана Нарын областында булардан жакшыраак элге кызмат кылган бир ар инсан болбоду. Элибиз кыйналганда жеңилин жерден, оорун колдон алган ушундай Бакасовго окшогон жигиттер болгону биз үчүн кубанычтуу жана биздин келечегибиз бар экенин билгизет. Ушундай чыгаан Бакасов Уланга окшогон чыгаан жигиттерди колдосоңор, эч убакта, Нарын эли, кор болбойсуңар. Нарын эли, башыңды тик көтөргүн. Сенин Бакасов Уланга окшогон балаңа бир эле Нарын эмес, Кыргызстандын баардык областтары суктанып, баардык энелер, аталар балдарына Улан деп ат коюп, ушундай Бакасовго окшошсун деп, ушундай бир идеялар башталды. Элибизде ушундай көзгө көрүнүктүү жигит бар экенине баарыбыз суктанабыз. Биз Аксыдан болсок дагы, алыстан көрүп, мына ушул жигиттин кылган эмгектерин жана буга чейин канча жылдан бери, мына 7-8 жылдан бери кылып жаткан эмгектерин көрүп, биз да суктанабыз, колдойбуз. Ошон үчүн, Нарын калкым, ынтымакта болуп, ушул жигитти алдыга сүрөп чыккыла. Эч убакта силерди уят кылбайт. Келечекте бул министр, премьер министр, Кудай кааласа, президент болорбу, буну көрө жатарбыз. Мындай чыгаан жигиттерди силер өзүңөр колдоп, сүрөп, мына эртеңки шайлоодо Бакасов Уланды алдыда биринчи орунда алып чыккыла. Рахмат, Нарын элим.